Ош, Борбор Азиядагы эң байыркы шаарлардын бири. 3000 жылдан ашуун тарыхы бар. Шаардын ортосунан Ак Бура суусу кесип өтсө, так борборунда тарыхый мааниге ээ ыйык Сулайман тоо жайгашкан. Батыштан чыгышка карай суналып жаткан 5 орчуктуу касиеттүү тоонун таржымалы тээ байыркы доорго барып такалат. Ал алгач зороастризм динин тутунгандардын, андан кийин мусулмандардын ыйык жери катары маалым. 16-кылымга чейин тоо Баракух деп аталса, Кыргыз жеринде ислам дини тараган мезгилдерден бери бул тоону эл арасында Сулайман пайгамбардын аты менен байланыштырып келишет. Сулайман пайгамбар ушул иштеп келип, анан ушул немеге отуруптур дейт да. Сулайман тоосунун үстүндө мындай жатканда отуруп, анан бутун немеге Ак Бурага салып, ошентип өзүн сергитип дем алыптыр деген немени айтып калганбыз. Ошондон улам баягы так деген сөз бар эмеспи? Орусча трон болот да, падышалар отурган атайын орун жай, ошол так деп аталат да. Мындай жатканда Сулаймандын тактысы деген болуп атат. Бул жайдын тээ байыркы доорлорго таандык экенин тоо боорунда сакталып калган коло доорундагы петроглифтер кабар берет. Ал эми Сулайман тоонун түштүк чыгышынан орун алган дагы бир маанилүү архитектуралык курулуш Асаф ибн Бурхя күмбөзү. Археологдордун изилдөөсүндө бул күмбөздүн кыштары 11-12 кылымга таандык экени тастыкталган. Сулайман тоонун чыгыш этегинде 9-10 кылымга таандык мончо бар. Курулуш планынын, техникасынын өзгөчөлүгү, пайдаланылган материалдардын ар түрдүүлүгү буга далил. Орто кылымдарда Орто Азиянын шаарларында мончо куруу салты өнүккөн маданиятка жетишкен мусулмандар чөйрөсүндө кеңири тараган дешет. Бул жерде кылымдар бою ушунчалык көп адамдар жашаган. Ар бири өзүнүн жашоо көйгөйлөрү менен, ар бири жаратканга сыйынуу менен. Ошондуктан тоонун касиети, тоонун энергетикасы дайыма кала берет. Я уверена. Сулайман тоосу 5 чокудан турат. Биринчи чокусу Сулайман так деп аталат. Экинчи Шор тоо, анан Рушан тоо, Келинчек тоо, Каттама тоо. Алардын ичинен Шор тоо үңкүрлөргө жана ага байланыштуу кызыктарга, уламыштарга бай. Узундугу 6-7 метр болгон Тамчы тамар өңкүрүндө Сулайман пайгамбардын тизелеринин, буттарынын издери калган делет. Билинип билинбеген жерден 2 шор суу тамчы тамат. Ошол сууну Сулайман пайгамбардын көз жашы деп аташат. Ал жерге кирчүү жол өтө кууш. Бир адам бачотар жол менен сойлоп киресиң. Шам жаксаң ичине ачылып турган китеп сыяктуу таш көрүнөт. Алымдар анда Курандын Аятал Курси аятынан үзүндү бар экендигин айтышат. Тоонун күнчыгыш тарабында Рават Абдулла хан мечети орун алган. Убагында Орто Азиядан мусулмандар келип, жума намазын жамаат менен окуп кетип турушкан мечет. Бул мечет медресе 20-кылымга чейин өз маанисин жоготпой, балдарды окутуп, сабатсыздыгын жоюп, таалим-тарбия берүүнүн борбору болгон. Мындай медресе мечиттерде Абдулла хан Иран жана Ооганстанга да курдургандыгы жөнүндө эл оозунда айтылып келет. Сулайман тоо мечити же Бабурдун үйү. Бул жай 16-кылымга таандык архитектуралык эстеликтин үлгүсү болуп эсептелет. Улуу Моголдор династиясынын негиз салуучусу, акын жана ойчул Бабур Захириддин Мухаммеддин үйүн эл Сулайман тоо мечити деп да аташат. Бабурдун үйүнө барган сыйынуучулардын суранычы менен мечиттин ичинде отурган молдолор рухтарга арнап Куран окутушат. Бабур өзүнүн Бабурнаме деген китебинде Ош шаары жана Сулайман тоосу тууралуу жакшы пикирлерди жазып калтырган. Чындыгында шаарга өзгөчө бир көрк берип тургандыгы менен айырмаланат ушу Сулайман тоосу. Мына эгер элестетип көрөлү, эгерде мына көздү жумуп туруп ушул Сулайман тоосу жок болгондо, Ош шаары ба жүздөгөн, миңдеген шаарлардан эч нерсеси менен айырмаланбаган, адамдар жашап, көп кабат үйлөр курулуп, кыйма чийме жолдор түшүп калган эле, ушундай көп шаарлардын бирине айланып калган да, айланып калмак мынакей. Сулайман тоо ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине киргизүү демилгеси көтөрүлүп, бирок бир нече жылдар бою ишке ашпай келген. Жыйынтыгында 2009 жылдын июнь айында Испанияда өткөн ЮНЕСКонун кеңешмесинде 21 мамлекеттин өкүлдөрү бир добуштан колдоп, ыйык тоо Кыргызстандын атынан дүйнөлүк мурастар катарына кошулган биринчи мамлекеттик эстелик болду.
Сулайман Тоо Ош шаарынын дегеле Кыргызстанды дүйнөгө тааныткан архитектуралык тарыхый эстелик. Ал шаардын көркүнө көр кошуп, тоону байырлаган миңдеген элдин тарыхын, маданиятын, турмушун өз кучагына батырып келет.